Өмүрлөр бар, жашоосу кыска болгон. Өмүрлөр бар, ар бир күнү муңга толгон. Канчалык таасирсиз болгон менен, өмүрлөр бар, ар убак эсте болгон. Вирус келдиң кыргызымдын жерине жалын чачып, аябастан кирип келдиң элиме кан жармалып, алып кеттиң ондогон, жүздөгөн өмүрлөрдү, талашса да, ыйласа да, жандарын тартып алып. Сыздаттың энелерден уулун тартып алып, чуркап жүргөн кулунун жыгып тартып. Эмне үчүн ушунчалык сен ташбоорсуң? Эл ыйласа да, турасың сен жылына. Кан жыттанган жоон билекти түрүп алып, кан боёлгон тиштериңди жылтыратып, эч тойбостон кубалап жетип барып, жеп жутасың аябастан баса калып. Тырпырап кээ бирлери тура качат, кээ бирлери жыгылбастан каршы турат. Жыкканыңды кое бербей таймашса да, аябастан жан соросуң кайраттанып. Өмүрлөр арабыздан кетип жатты, элим байкуш жоготууну сезип жатты. Чындыкты айткандарды кууп түшүп, бийликтин дөбөттөрү каап жатты. Эч нерсе болбогондой арабызда, айткандары баардыгы өз жайында. Кандай сонун өмүрлөр кетип калды, ошону жашыргандар билсе гана. Кайгуулда жүргөндөрдөн мерт кеткен бар, жардамдашып кол сунуп күйгөнү бар. Башканын өмүрүн сактап жатып, өз өмүрүн башкаларга бергендер бар. Мунун баарын көрүп алып күйгөнү бар, эч нерсени сезбей жүрүп күлгөнү бар. Бирок билсин ошолор да кырда турбай, алардын да учуп кетчү өмүрү бар. Эх, апат, канча өмүрдү алып кеттиң, узунун да, кыскасын да кырып кеттиң. Улуусун сыйлабастан, кичүүсүн аябастан, табагыңа аш жегендей салып жедиң. Канча өмүр дене таштап учуп кетти, кээ бирлери ары барып кайра келди. Арасынан ажыкем да дүйнө салып, эл журтунун көз жашын төгүп кетти. Ажыкемдин өмүрү кыска беле? Айтчы, ажал, ажыкемди алдың неге? Ар кандай таттуу сөз кеңеш менен чубак ачым экранда жан чөдү. Макул эми, вирус, өтүп кеттиң, нечен деген көз жашты төгүп кеттиң. Жеңилгендин ачуу даамын сезбегендей, шашпагыла, кайра келем дегенсиң, күлүп кеттиң. Суранам, экинчи ирет келбечи, эл мойнуна кара түндү кайра илбечи, кан жарыңды көрсөтпөчү. Суранам, эмкисин кылыч менен келбечи. Унутпайлы, бул күндөр сабак болсун, урушпайлы, кара түндөр алыс болсун. Акчага сатылбастан келечекте жүрөктөрдө уюп калган намыс болсун. Эмкырым келе жаткан шайлоо болсун. Уккандар билек кармап ойлонорсуң, ойлонуп ичиңден сызгырылып, энтигип баш тымыкчып толгонорсуң. А сен, бийлик, оюнуңду ойной бер, шайлоо деп эл капчыгын тоной бер. Ар кандай жалган сөздү кесме кылып, убадаңды капталынан кое бер.